Сайдымар Султанмуратов 37 жылдан бери маданият тармагында эмгектенип келет. Анын айтымында айлык акы көтөрүлүп, маданият кызматкерлерине чоң стимул болгонун айтат. Айлык маянанын аздыгынан тажрыйбалуу жаштар чет жактарга мигрант болуп кетишкен учурлар көп болгон. Эми быйылкы жылдан дагы ушул апрель айынан дагы ушул дагы ушундай бир айтылып атат. Ушул дагы кошулуп, ушундай айлык акы кошулуп берилет деген. Ошондой болсо бизде баягында биздин театрда мурда ушул айлык аздыгынан мисалы Россияга кетип калган же башка жактарга кетип калган ушул биздин артисттерибиз, биздин урматтуу ушулар кайра келип ушул иштейт деген ишеничтемин. Жана ушул жаштардан дагы тартып атабыз. Ушул айлык маянаны эле ушул келип туруп укканда бүт баары ушул кайра кетип калышат да ушундай. Маданият кызматкерлеринин жарбаган айлык маселеси дээрлик 30 жылдан бери көтөрүлбөй келген. Өткөн жыл ичинде 50%га көтөрүлүп, быйылкы жылы маданият кызматкерлеринин эмгек акысына кошулуу алдында турат. Баарыңыздарга белгилүү болгондой, былтыркы өткөн жылдын июль айында биздин маданият тармагынын эмгек акысы 50%га көтөрүлдү да. Бул 50%га көтөрүлгөнү биздин маданият тармагынын кызматкерлери үчүн аябай чоң мотивация болду. Анткени биздин айлыгыбыз буга чейин көтөрүлгөн эмес. Көтөрүлсө дагы аз көтөрүлүп жүргөн. Убагында 4000, 5000, 6000 деген айлыктарга иштеп жүрдүк. Азыркы учурда Кудайга шүгүр жакшы жашоого жетерлик айлык болуп калды. Өлкө аймагында жалпысынан 400гө жакын маданий мекемелер бар. Жана аларда 11 миңден ашык кызматкерлер эмгектенет. Келечекте бул тармактагы кызматкерлердин айлык маянасын өзгөлтүксүз көтөрүү планын коюлгандыгын өлкө башчысы Садыр Жапаров билдирген. Мадина Есенова, Метербек Айдаралы уулу, Алтын бешик жаңылыктары.